Сириянын Алеппо шаарындагы тарыхый базарлардын бири Хан аль-Жумрук бүтүндөй урандыга айланган. Бирок байыркы шаардын бир бөлүгүндө кайрадан жашоо жанданууда. Айрым жерлерде чакан дүкөндөр ачылып, кадимкидей соода жүргүзө башташты. Бирок дүкөн ээлери күн сайын түрдүү сыноолорго туш болушууда. Мында иш баштаган Махмуд Мимех дүкөнүнүн бир жак дубалы талкаланып, товарлары уурдалганын айтты. Мындай көрүнүш күн алыс катталып турат жана да дүкөнчүлөр чоң чыгымга учурап жатышат. Биз бул жерге келип дүкөн ачтык, бирок соода болбой жатат. Базардын абалы көрүнүп эле турбайбы? Айланасы ачык, электр энергиясы, таза суу, такыр жок. Кардарлар мында келүүдөн кооптонушат. Сириядагы эң эски базарлардын бири ушул жери болчу. Эми мынтип бош калды. Бүгүнкү күндө жергиликтүү соодагерлер Алепподогу куралдуу кагылышууларда эң көп жабыркаган базарды калыбына келтирүүгө эл аралык уюмдар жардам көрсөтөт деген үмүттө. Убагында бул тарыхый базарга түрдүү сувенирлерди сатып алуу үчүн дүйнөнүн булуң бурчунан туристтер келип турган. Андан сырткары базарда колго жасалган кооз буюмдар өтө көп эле.